Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ошколор, YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, фермерлер, биздин каналдын жамааты. Биз бүгүн ноокат жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге мына ушул өзүңүздөр экраныңыздарда көрүп турган Россиянын черно-пестрый же биздин өзүбүздүн тилде айтканда ушул ала уйларды тартып көрсөтмөкчүбүз. Сүт багытындагы уйлар экен. Мына көрүңүздөр, бул жерде төрт баш, баардыгы сабан экен. Маалыматты эми сиздерге жеткирип өтөбүз. Экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Мына торпокторун дагы көрүңүздөр. Бул жерде торпоктору болсо, экөөбү ургачы, экөөбү эркек экен, туугандар. Лайк басыңыздар. Мына сүт багытында порода жакшы уйларды издегендер ээси менен байланышасыздар. Эми бир чекеден мына уйлар тууралуу маалыматты берсек, баардыгы эле экини тууган жаш уйлар экен. Дарегини кайра эскертип өтөбүз: Ноокат району, Насыридин Исанов айылдык аймагы, Тескей Кожоке айылы, туугандар. Эми ар бирине токтолсок, мына биринчи номердеги аябай бул чоң уй экен. Желиндеринен бери тартып көрсөтөм. Экинчи баласы менен деди, торпок ургачы, 20-25 литр сүт берет экен, туугандар. Сүт багытында баардыгы. Бунун баасына токтолуп кете беребиз сразу. Баасы 180 000 сом, бир аз кеми бар экен. Бул экинчи номердегиси, бул 15 литрден 20 литрге чейин сүт берет деди. Экинчи номердегисинин торпок эркек, баасы 160 000 сом деди. Булар атайын Өзбекстан Республикасынан алып чыкканбыз деп ээси айтты. Ээси азыр учурда жок экен. Ошондой болсо дагы сиздерге тартып көрсөтөбүз. Мына желиндерин дагы көрүңүздөр. Уйлар жакса, байланышасыздар. 180 000, 160 000. Бул үчүнчүнү дагы 160 000 деди. Толук маалыматты ээсинин өзүнөн аласыздар. Курсактары жакшы тоюп, тойгон болсо, 15-20 литр, биринчи чоң уй болсо, 25 литр сүтү бар экен, туугандар. Бунун төртүнчү номердегинин баасы болсо 150 000 сом экен. Калган маалыматтарды мына сүт багытында уй издегендер, номерлерин экранга жазып калтырдык. Мына торпоктордун да арасына кирдик. Кайсынысы экенин билбейм. Мына бул жерде эки баш эркек торпок, эки баш ургач торпок. Мына өздөрүнө окшогон ала торпоктор экен. Эми номерлерин, баалары айтылды торпоктору менен. Албетте, кеми сүйлөшүүлөр болот, туугандар. Экранда көрүп турган +996 менен 779 менен 71 71 51 номери менен байланышсаңыздар болот. Жакынын эле айттым деди, кемини сүйлөшүп, келишип алыңыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Бир короодо, бир жерде турган уйларды баардыгын алам десеңиздер, жакшы кеми болот экен. Саламатта калыңыздар.